Кооптуу илдет күн сайын бейтаптардын өмүрүн ала баштады. Бүгүн да аталган илдеттен 5 адам каза болду. Республикалык клиникалык ооруканасында 2, 57 жана 67 жаштагы эркек киши. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынан 1, 60 жаштагы эркек киши. Москва аймактык ооруканасынан 1, 70 жаштагы эркек киши жана Кыргыз-Түрк достук ооруканасынан 1, 72 жаштагы аял киши. Жалпы каза болгондордун саны 62 кишини түздү. Bugün Respublika boyunca COVID-19 infeksiyasının jaңы 439 uçuru katталды. Алардын 4-ү сырттан келгендер болсо, тастыкталган учурлар менен байланышта болгондор 435 адам. Бишкек шаарында 195, Чүй облусунда 175, Ош шаарында 5, Ош облусунда 5, Нарын облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 24, Талас облусунда 12, Баткен облусунда 13 учур. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын жалпы саны 5735'te түзөт. Алардын ичинен 2443 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ал эми бир сутка ичинде 4 медкызматкер оорудан айыгып чыкса, өлкө боюнча дагы 49 медицина кызматкери вирус жуктуруп алган. Мындан сырткары мамлекеттик мекемелердин кызматкерлери да жугуштуу илдетке кабылууда. Эң негизги көп нерселер бул жерде мамлекеттик органдарда иштеген. Местный госадминистрацияда, акимчиликте жана өкмөттүн өкүлчүлүктөрүндө иштегендерден дагы көп чыгып атат. Бул дегенибиз биз бул боюнча дагы кошумча тапшырма берилди. Мына үйдө дистанцион иштесин деген маселе боюнча. Мен ушуну айтат элем. Үйдөгү ачакты мени сактайлы, санитардык гигиеналык нормаларды биз сакташыбыз керек деп. Министрликтин өкүлүнүн айтымында соңку жумаларда жарандар кенебестик мамиле жасап, көбү бет капсыз басып, оорулар менен байланышта болуп, бир үй бүлөнүн 4-5 мүчөсүнөн илдет аныкталууда. Мына 3 жума мурда мен айтып коёюн эми туура түшүнөр элдер, кенебестик да болгон бизде. Көпчүлүгү мына бет кап жок жүргөн, көп контакттар болгон. Бүгүн мына акыркы маалыматтарга караганда эми элдер уже жоопкерчиликти сезип калды. Коронавирус эпидемиясына байланыштуу бүгүндөн тартып кошумча орундар Бишкектеги Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскердик лицейинде да ачылып жатат. Анда жалпысынан 150 керебет даярдалып, тийиштүү медициналык жабдыктар жана кызматкерлер менен камсыз кылуу маселеси талкууланууда. Ал жерге керектүү штативтер керек, керектүү медициналык аппаратура керек, керектүү медициналык кызматкерлер керек. Ошондуктан бул боюнча Саламаттык сактоо министрлиги иштеп атат. Ошондой эле коронавируска кабылгандарга караганда өпкөнүн кагынып оорусунан көз жумган адамдардын саны көп катталууда. Соңку 2 күндүн ичинде эле 26 бейтап каза болгон. Алардын басымдуу бөлүгү Бишкек менен Чүйдө. Ажемал Олжобай кызы Бактияр Асылбек уулу 7-канал Ош.